Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар, урматтуу достор! Бул сүрөттөрдөн силер эмнелерди байкадыңар? Туура айтасыңар. Бүгүн биз силер менен «Биздин республика» деген аталышта өз алдынча чыгармачылык жат жазуусун өткөрөбүз. Анда эмесе ушундай жакшы маанайда текстти кунт коюп угуп отурабыз. Биздин республика. Кыргызстандын жаратылышы кандай сонун! Жер алдында пайдалуу кен байлыктардын көп запастары бар. Алар: коргошун, цинк, алтын, таш көмүр, нефть жана башкалар. Кереметтүү кыргыз жергесинде алма да, алча да, карагай да, арча да өсөт. Биздин ыйык тоолордун койнунда жайгашкан кереметтүү көлдөрүбүз Ысык көл, Сары Челек, Чатыр көл, Соң көл жомоктогудай эң кооз. Бул жерлерге жайкысын дүйнө жүзүнөн миңдеген эс алуучулар менен туристтер келип турушат. Тоолордон агып түшкөн өзөн сууларда гидроэнергиянын эбегейсиз зор запастары бар. Алар талааларга жана жемиш бактарына жан киргизет. Республикабыздын жаңгак төкөлөрүчү? Пай, пай, эмне деген керемет! Аңылоочу жерлерде жапайы айбандардын 70тен ашык жана канаттуулардын 300дөн ашык түрү жашайт. Бул жерлерди маралдар, аркарлар, тоо эчкилер, эликтер, кыргоолдор, бүркүт, тоо каздары байырлашат. Биз өлкөбүздүн жаратылышын сактоого тийишпиз. Балдар, силерге берилүүчү тапшырма төмөндөгүчө: берилген текстти көчүрүп жазып, тексттеги санаттоштордун астын сызгыла жана тексттеги акыркы сүйлөмгө морфологиялык талдоо жүргүзгүлө. Ушуну менен биздин сабагыбыз аяктады. Саламатта тургула.